көрсөтүлгөн жүрүшүн алдын көздөй Улан Тевереле буга чейин айтып өткөндөй эле сиздер үчүн дагы келген өзгөчө конокторубуз менен кызыктуу маектерибиз улунат деп дагы сөз берип өткөнбүз. Дал ошол конокторубуз дагы келип биздин студиябыздан орун алып калган учуру биз ар бир эфирибизде сиздер үчүн пайдалуу болгон, керектүү болгон өзгөчө маалыматтар менен бөлүшүп келет эмеспиз. Азырдагы дал ушул сиздер үчүн өзгөчө бир керектүү болгон маалыматтар менен бөлүшкүбүз келип турган учуру негизи эле адамдын өсүүсү үчүн, адамдын көптөгөн бир ийгиликтерге жетүүсү үчүн сөзсүз түрдө адам өзү бир жан дүйнөсү дагы тынч абалда болуп, же болбосо өзү менен өзү иштөөсү талап кылынат экен. Ал эми адам өзү менен өзү иштеп, өзүн өзү өнүктүрүү үчүн дагы атайын бир изденип отуруп, же болбосо атайын адистерден дагы кеп кеңеш алган учурлар көп кездешет эмеспи? Анан дагы бүгүнкү күндө ошол адистер менен иштешүү, же болбосо терең бир билими бар адамдар менен кеп кеңешин алуу дагы сонун бир мүмкүнчүлүктөр түзүлүп жаткан чагы. Ал эми дал ушул жааттагы адис психолог бүгүн бизде конокко келип калган учуру Бактыкан Ибраимова бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кутман таңыбыз менен студиябыздан көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Куш келипсиз дейли. Рахмат бирге болсун. Эң эле алгач ушул жаңы эле айтып өткөндөй адамдын жан дүйнөсүнүн абалы баарынан маанилүү экен. Кээде мындай баардык нерсе жетиштүү болуп турган учурда деле, баардык нерсе ордунда болуп турган учурда деле мындай көкүрөк тынч эмес болгон учурлар көп кездешет эмеспи? Жан дүйнөнүн бир тынчсызданган абалы деп дагы айтып келебиз. Дал ушул тууралуу кеп баштагым келип турат да негизи эле. Эң бактылуу болгон учур бул жан дүйнөнүн тынч абалы деп дагы айтып келет эмеспи? Анан ошол жан дүйнөнүн тынчтыгы тууралуу кеп баштагым келип турат да. Негизи эле адамдын жан дүйнөсү эмне болгондо бир мындай тынчсызданган абалга келип калат? Адамдын жан дүйнөсүнүн тынч болуусу бул толук түрдө өзүн кабыл алуусу. Кандай болсо ошондой. Андан дагы эч кимге таарынбай, капа болбой, жинденбей, эң башкысы жашоосу кандай болсо ошондой кабыл алып, андан дагы биринчиден Кудайды таанысуу, анан кандай көйгөй болсо дагы аны тынч абалда кабыл алуусу бул жан дүйнөнүн тынчтыгы. Аны эч кандай сырткы абалда болуп жаткан түйшүктөр түйшүктөргө салбаш үчүн ал ошол абалга жетүү үчүн бир нече өзүнүн үстүнөн иштегендин жыйынтыгынын натыйжасында келип чыгат. Бул ошол адамдын кабыл алуусунан, биринчиден кабыл алуусунан, экинчиден анын дүйнө таанымынан, үчүнчүдөн анын жүрүм турумунан и ошол кылган аракетинин натыйжасынан болот. Бир заматта эле адамдын жан дүйнөсү тынч абалда келип калат деп айтуудан алыспыз. Анткени ошол акыбалга адам өзүнүн аракети менен, өзүн тынымсыз издөөсү менен, тынымсыз изденүүсү менен анан жетет. Абдан сонун, таарынган абалда да жан дүйнө тынч эмес болуп калган учурлар кездешет деп айтып калбадыңызбы жаңы эле? Анан негизи эле ушул таарынычтын дагы биздин жашообузга абдан көп мындай залалдары бар деп айтсак болчудай экен да. Себеп дегенде ушул таарынычтын айынан жакын адамдар менен пикир келишпестиктер келип чыгат, же болбосо өзүнө болгон нааразычылыктар дагы ошол эле таарынычтан келип чыгат. Негизи эле ошол бала кезден берки калган таарыныч, же болбосо ошол эле жан дүйнөдөгү кара так дейбизби, ошол топтолуу олтуруп, же болбосо жан дүйнөгө уюу олтуруп ошол бир кара такты пайда кылат экен таарыныч. А негизи эле ошол таарынычтын биздин ошол жашоодогу орду кандай? Ошол бала кездеги таарыныч кийин деле ошол сакталып калат экен, кетпей калат экен. Ал биздин жашообузга кандай таасирин тийгизет? Бала кездеги таарыныч, бала кезде дегенде мен сиздерге азыр Актай Барак менен сиздерге мисал келтирип кетейин. Биринчи адам төрөлгөндө бул дүйнөнү кабыл алуусу мындай Актай Барактай болуп түшөт да. Андан кийин ал баягыл төрөлөт, төрөлгөндөн кийин биринчи
дүйнөгө болгон калыптануусу ал анын апасынан көз каранды болот. Апасынын эмоционалдык состояниясынан. Андан кийин 1,5 жашка чейин дээрлик 85% апасынын эмоционалдык состояниясынан көз каранды. Анткени бала эмчеге турганы менен деле апасы кандай эмоционалдык абалда болуп турганын бул сезип турат. Сезип турат дагы кээ бир учурда ал өзүнүн ошол сезимдерди кабыл алып алат. Мындайча айтканда бизде мээде рептильный мозг бар. Бул деген сырттагы болуп турган сырткы чөйрөнү фиксировать этип турат да. Ал эми бизде бул жерде миндалевидное тело мына ошол эмоцияга реакция кылып турат. А бизде неокортекс бул анализировать этип турат да сырттагы окуяны. А жаш бала пока анын анализ кылганга жөндөмдүүлүгү жок, ал энеси кандай болсо ошонун бардыгын кабыл алып турат. Бул 1,5 жашка чейин. Андан кийин ал өсүп турат, 3 жашка чейин, 3 жаштан өткөндөн кийин атасынын таасири берип турат. Андан кийин 7 жашка чыкканга чейин коомдогу жанагы бирге окуган мектеп окуучулары, андан кийин сырткы чөйрөдө үй бүлө мүчөлөрү таасир берет балага. Ошондо андан кийин анын биринчи бардыгы толук кандуу кабыл алуу бул болсо, андан кийин бул мындай болуп байгылан эмесин кабыл алуусун бөлүп-бөлүп баштайт. А качан мына ошентип калыптанып бүтөт 7 жашка чейин анын кабыл алуусучу. Анан кийин дээрлик 13 жашка чейин адамдын баягы формирование личности уже калыптанып бүтөт. 13 жашка чейинчи мына ошол калыптанган эмоциянын негизинде адам жашоо кечире берет. Эми кийин чоңойгондон кийин мына көйгөй болсо, бул көйгөй болсо, ал адамдын дүйнө таанымы мына өзүндө туура келбей калса, ал бул көйгөй болуп атты, мындай бул ушундай абалга жеткирем деп эле адам кыйнала берет да. Ал өзү ичинен түшүнбөйт эмне болуп жатканынчы. Чындыгында келгенде ал биздин нервный эмне бул это древний ствол деп коет, бул жакта бизде сакталып болот, долговременный память деп коет, ошол жакта баягы катуу узак убакытка чейин сакталып калат, катуу жарака алган травматический ситуациялар ал адамга өмүрүнүн аягына чейин таасир бериши мүмкүн. Эгерде бир катуу таарынып калса, ал чындыгында келгенде ал адамдын душасына, жан дүйнөсүнө ошол сезим керек болгон. Жөн гана бул адамдын акылына салганда эмне себептен деген эле суроону коюп туруп эле өзү тынчсыздана берет. Качан адис менен иштешкенде ошол убакта ошол сезим ага керек экенин түшүндүргөндөн кийин аны баштагыдай тынчсыздандырбай калат. Ал эми сиз айткандай таарынуу бул баягы жүрөгүндө кара дак болот. Ал кара дакты кетирүү үчүн ал жооп алуу керек да, эмне себептен андай болду деген ошол суроону жооп бериш үчүн жанагы ага кирип калган травматический ситуацияны жанагы ошону кайрадан денеде жашашына жол берип туруп анан кабыл алып чыгуу керек. Мына ошондо гана анда таарыныч кетет. Бул бир жолу психологиялык жактан. Ал эми экинчи жолу эгерде адам динди жакшы түшүнсө, динди кабыл алса, бул жашоодо эмне болбосун ошол нерсе болуу керек экен деген баягы духовный жактан өскөн адам болсо, ага таарынууга негиз жок, ал бардык нерсени кабыл алууга жөндөмдүү болот. Абдан сонун ошол эле ушул көйгөй менен мисалы ошол эле жүрөгүндө кара так калган, же болбосо балалыгы оор өткөн дейбизби, же болбосо балалыгында топтолгон таарынычтары абдан көп болгон адам, мисалы инсан сизге кайрылды. Анан сиздин алгачкы кеп кеңешиңиз кандай болот, алгачкы жардамыңыз кандай болот? Бизге кайрылган адамдарды алгачкы биз диагностика кылабыз. Диагностика кылганда анын эмоционалдык абалы, состояниясы кандай экен. Көбүнчө өзүнө деген баанын төмөндүгү болот. Анткени мына ошол базовый дүйнөгө болгон кабыл алууда мээрим сүйүү жетишсиз болот. Мына ошондо ал мени жакшы көрбөйт деген жалган ишенимдин негизинде чоңоюп калат да балачы. А кийин чоңойгондо деле эгерде ал адам коом менен социалдашпаса, социалдашпаганда дегенде мындай коомдон өз ордун таап, социалдык чөйрөдө өз алдынча иш жүргүзө албаса,
кыйналат да, мен эч ким баалабайт, мен эч ким сүйбөйт, мен башкаларга караганда алсызмын деген аларда жалган ишенимдер болот. Мына ошол жалган ишенимдерди ишенимдердин жетегинен чыгаруу үчүн биз андан анын жакшы сапаттары болот, жакшы адамдык сапаттары болот. Мына ошонусун баамдап туруп, анан ал жака бурабыз. Өзүнө болгон ишенимди күчөтүү, күчөтүү үчүн. Андан кийин ошол ишенимин жок кылган дээрлик эмоция 7 жашка чейин кабылданып калат деп атпайбызбы? Мына ошол эмоциянын түпкү тегиндеги жаракалардын көйгөйүн ал адамга түшүнгөндөн кийин ал баштагыдай таасир бербей калат. Анан өзүнө деген бул жагында чындап эле деген ишеним келет дагы, анан өзүнүн күчтүү сапаттары менен алек болуп баштайт. Бирок ошол убакытка чейин адам бир нече ирет терапиядан өтөт. Ал бир убакта эле эч бир психолог ага эме бербейт. Сен баарына жайында кылып коем деп. Ал бир нече этап терапиядан өткөндөн кийин анан өзүнүн ичинен баалап, ичинен таанып баштайт. Эми өзүнүн ичинен тааныган бир эле психологдун жардамы менен эмес, ал айлана чөйрөдөн өзүнүн башка бир жана керектүү маалыматтарды алуунун негизинен андан китептерди окуйт, өзүнө керектүү. Мына ошодон адам өнүгүп отуруп өзүнүн чыныгы эмнени каалаганын анан кийин ошо таап чыгат да, анан ошого аракеттерди көрүп чыгат. Бирок чынында өзүн жан дүйнөсүн тааныган адам болсо, өзүн кандай болсо ошондой кабыл алганда бирөөгө мындай өзүн мындай көргөзүнүн деле зарылчылыгы жок болот. Анткени өзү толук кандуу, ичинен бактылуу болот. Кандай болсо ошондой кабыл алат да, турмушта мындай бирде караңгы жарык дегендей эле ошондой терс жакшы окуялар болот. Бирок ошол окуяны мындай адекваттуу түрдө анализировать эткенге мүмкүнчүлүгү болот. Жеңил гана кабыл алып калат деп айтсак болчу да, э? Абдан сонун, анан бүгүнкү күндө сиз ошол эле айымдар менен көбүрөөк иштешет болушуңуз керек, э? 95% айымдар менен. Негизи эле мырзалардын көп кайрылуусу биздин өлкөдө, ушул Кыргызстанда азыраак кездешет деп айтылат, э? Негизи эле ошол өзүн жан дүйнөсү менен эсептешкен, балким өзүн өзү издеген мырзалар эмнегедир саны азыраак айымдарга караганда. Мунун себеби эмнеде деп ойлойсуз? Өзү мындай да, бизде мээбизде оң жанан сол жак эки бөлүгү болот го. Бул жагы бир жагы бизге, оң жагы бул биздин эмоциябызга, ал эми сол жагы бизге анализ, логикага жооп берет. Ал эми мырзалар менен айымдардын мээсинин эки бөлүгү эки башка иштейт. Мырзалардыкы буларда анализ, логика бул 75% иштейт. Эмоция бир 25% гана иштейт. Ал эми айымдардыкы 80%, 85% эмоция, 20% логика иштейт да. Мына ошондуктан мырзалар айымдарга караганда азыраак травматический жарака алат. Бирок бизге азыраак кайрылганын себеби бизде баягы элибиздин канына сиңип калган эркек ыйлабайт. Эркек күчтүү болуш керек деп баягы кээде жан дүйнөсү кыйналып турган деле мырзалар баргандан тартынат, чынында тартынат. Анан баягы интеллектуалдык жактан баягы өсүп, баягы өзүнүн жан дүйнөсү тынч эмес экенин, ал бир эле убакта келип калбайт да, ал бир нече убакыттан келип, бир жыл, эки жылда адам өзү сезип баштайт. Ага чейин баягы маани бербейт анча делечи, анан ошондо кайрылат. Дээрлик кайрылбаганы биздин менталитеттен. Анан экинчиси биздин баягы мырзалардын өжөрлүгүнөн деп ойлойм менчи. Бардыгын өзүбүздүн күчүбүзгө салышыбыз керек деп баягындай күчкө салып эле жеңип кетебиз дейт. Бирок айрым учурларда баягы ден соолуктарына зыян келет. Анткени баягы душадагы ооруган, жан дүйнөдөгү ооруган баары ичке чогулуп отуруп, э? Ичке чогулуп отуруп туруп анан немеде денеде зажим болот да. Мына ошо бир күн денеге оору болуп чыгат. Анан аны баягы ал физический оору деп туруп эле аны врачтар менен баягы айыктырып ошонун үстүндө болот. Чындап келгенде биздин денебиздеги оору бул жан дүйнөнүн оорусунан улам келип чыгат.
Анын дагы ошол 95% айымдар келип кайрылышат деп айтып калдык. Ошол айымдарды карап анализдеп көрө турган болсок, көбүнчө кандай көйгөйлөр менен кайрылышат? Эң негизги кайрылуусунун себептери эмнеде? Мага келген айымдардын 3%га бөлүп коём мен өзүмдүн анализимин негизинде. Биринчи пайыздагы айымдар булар коомдон өз ордун тапкан, социалдашкан. Анан кийин бирок дагы алдыга максат коюп, бирок ошого жетпей жаткандагы көйгөйлөр эмне экенин билүүгө келишет. Экинчи топтогу айымдар алардын алдыдагы максаты эмне экенин деле билбейт, бирок жан дүйнөсү ооруп атат, бирок эмне экенин өзү түшүнбөйт. Үчүнчү топтогу айымдар булар турмуштан абдан запкы көрүп же болбосо баягы жан дүйнөсү ушунча кыйналып ага жооп таба албай баягы алдастап турган убакта келишет да. Бирок алардын дээрлик алардын көйгөйлөрү ошол эле бала чакка түшөбүз. Бала чактагы андагы баягы алдыга кеткенге баягы бутун чынжыр менен жипсиз байлап алат да, коркуу сезимдери, тиги тарыныч, жок сен ал жакка барсаң дагы баштагыдай коркуп каласың деп анын сезимдери кой бербейт да. Мына ошону кабыл алганда анын үстүнөн иштегенден кийин анан баягы жеңилдик келет. Коркуу сезими деп дагы айтып калдык. Негизи эле ушул сиз айтып өткөндөй эле көп нерсеге тоскоолдук же болбосо дубал коюп койгон да, ал ушул коркуу сезим экен да. Канчалык бир жакшы ойлорду ойлобойлу же болбосо жакшы пландарды жасабайлы, сөзсүз түрдө артынан эле бир коркунуч сезими келет да. Мындай болбой калса андай болот деп сөзсүз түрдө бир тоскоолдуктарды жараткан учурлар болот. Ал ошол коркунуч эмнеден келип чыгат жана андан арылуунун жолдору кандай? Биз коркунучту түп тамыр менен жок кыла алабызбы жан дүйнөбүздөн? Эми адам өлүмдөн коркот. Буну бардык адамдардын жан дүйнөсүнөн прям алып коюу мүмкүн эмес да. Бирок ошону кабыл алган жогорку деңгээлдеги уровендеги адамдар болот, бирок дээрлик көпчүлүк өлүмдөн коркот. Биринчиси. Экинчиси бул баягы бир ишти баштагандан коркону бул ал өзүнө деген ишенимдин жоктугу. А өзүнө деген ишенимдин жоктугу мен сиз башында айтып кеткендей эле 1.5 жашка чейинки базовый доверие дүйнөнү кабыл алуудагы кеткен кемчиликтерден улам болот. А негизинен эле коркуу бул адамга мээрим сүйүү жетишпейт. Мына ошол мезгилде баягы биз сырттагы чөйрөдө баягы нейромедиаторлор аркылуу кабыл алабыз гармондор биздечи. Мына ошондо бул дофамин гормону, серотонин гормону, окситосин гормону, эндорфин гормону болот бул адамдачы. Мына ошондо окситосин гормону аз болот да, анткени ал кандай адамды кучактап, энеси мен ар дайым сен менен, сенин жаныңдамын, сен эмне болсоң менмин деп ага ишендирүү керек да. Кээ бирки учурда бизде көпчүлүк учурда биздин көйгөйүбүз балдарын таштап коюп эле, кичинекей кезинде таштап коюп эле баягы турмуштун зарылчылыгынан улам кетип жаткан жарандарыбыз көп да. Мына ошондо алар ушунчалык коркуп мен эч кимге керек эмесмин деген ишенимде өсүп калат дагы, кийин чоңойгондо кандайдыр бир максаттарын ишке ашырууда ошол сезимдеринин кедергиси тийгизет. Аны калыбына алып келсе болот, сөзсүз ага акырын ишенимдик берип, өзүнүн жанагындай эле айткан жакшы сапаттарын активдештирип, анан жанагыл апасын ошол мезгилдеги таштап кеткен убагын балага түшүндүрүү. Анткени ал мезгилде анын анализи жок, ишене албайт, баягы эмне себептен мындай болгонун ойлоно албайт да, логикасы иштебейт. Мына жаш баланы качан чоңойгондон кийин ушундай болду, бирок мен алыста жүрсөм деле мен сени жакшы көрөм деп анан баягы гормон окситосин дедим го, бул тактил ощущение. Көбүрөөк кучакташыбыз керек да, балдардын боорунан кысып көбүрөөк кучактап мээрим төккөн бала
жалтак канын коркок болуп өспөйт. Чындыгында ушул тууралуу дагы мен атайын бир ушул маалыматтарды дагы окуп калдым эле. Ал ушул бала ыйлаган учурда же болбосо кандайдыр бир көйгөйүн айткан учурда аны урушуп тыйып койбостон сөзсүз түрдө ошол сиз айтып өткөндөй эле кучактап эч ыйлаган учурда дагы эч нерсе болбойт, баары өтүп кетет деген гана сөздөрдү айтып коюу мындай балага жакшы таасирин тийгизет деп жанан негизи эле бул биздин тарбияга алып караганда же болбосо кыргыздын канына сиңип калган тарбияга алып карай турган болсок сөзсүз түрдө баланы бир аз какыс кукус деп коет эмеспи, урушуп койсо эч нерсе болбойт, биз деле ошентип чоңойгонбуз деген ата энелердин да түшүнүгү бар эмеспи. Анан бул канчалык деңгээлде анын таасирин тийгизет? Бул жактын минус жагы ыйлаган учурда дагы ыйлаба, сен чоң болбодуңбу, же болбосо тий кошунанын баласын карачы, салыштыруулар дагы бул адамдын жашоосуна таасирин тийгизет. Таасирин тийгизет, таасирин тийгизет. Бирок бизде бир көйгөй эркек бала ыйлап атканда аны тыйып коебуз да. Тыйып коебуз. Эркек балдар ыйлабайт депчи. Мына ошондо а мен ыйлабашым керек дейт да, бирок тигил эмоция денеде жашап чыгыш керек да, ал чыкпайт. Камок болуп камакта калып калат да. Ал эмоция чыккан эмес, сыртка чыкпаган ал сезим. Кандай гана эмоция болбосун аны кыйкырса кыйкырганына жол беришибиз керек да. Азыр биз 90-85 жылдары 70 жылдары жашабай эле турабыз, ал 21 кылым. Эмнени кааласа жол беришибиз керек, бирок адебинен ашып атса катуураак жазалаганга болот. Бирок жазалагандан алдын мен сени жакшы көрөм айтуу керек да, мен сени жакшы көрөм, бирок сен буну туура эмес кылдың деп бир аз какыс-какыс кылып коюу керек. Мен такыр эле баланы мындай эркин кое берип өзүнүн айтканын кыл дегенде, бул бала эгоцентризм деп коет, бир гана меники туура деп туруп кийин чоңойгондо ата энесин да укпай калат да. Андыктан чектен чыккан мезгилде көп эмес, азыраак жаза берүү керек, бирок ошол бергенден алдын аны жакшы көрөөрүн айтуу керек. Анан кийин азыраак жасоо керек, мындай көп денесине мындай оор залака келтирүүнүн кереги жок. Анан кандай гана эмоция болбосун аны сыртка чыгарганга, кыйкырса кыйкыра берсин. Көп болсо бизде эмоция 6 гана мүнөт болот да. 6 гана мүнөт болот. Мына 6 мүнөт кыйкырат, ыйлайт, андан кийин өзүнө келет. Бирок жаш бала ыйлаганда ал жөндөн жөн ыйлабайт. Биринчиден денеси ооруп, бир жери ооруп турат. Анан экинчисин бир нерсени айта албай атат, каалаган нерсеси болбой атат. Ошону ал мен муну каалап атам деп айта албай атат да, ошон үчүн ыйлап атат. Аны ата эне билүү керек эмнени каалап атканын. Анан орундоо керек аны. Абдан сонун айттыңыз. Анан дагы ошол салыштыруу боюнча дагы сурагым келип турат. Айрым учурда бирөөлөргө салыштырып койгон учурларыбыз кездешет э, кошунанын баласына, кошунанын кызына, же болбосо өзүбүздү өзүбүз салыштырып койгон учурлар да кездешет э. Ийгиликке жетип аткан адамдарды карап бул абдан ийгиликке жеткенин көрүп, же болбосо өзүбүздү бир төмөнүрөөк сезип кеткен учурлар болот э. Бул нерсенин кандай таасири бар биздин жашообузга? Негизи эле ушул салыштыруу эмнеден келип чыгат? Салыштыруу ошол ата эненин өзүнүн дүйнөгө алган болгон кабыл алуусунан да. Мына айтпадымбы, мисалы эми бул азыр бул актай баракты мен башкача түрдө көргөзөм. Азыр дүйнөнү кабыл алуу калыптанып бүткөндөн кийин бул актай барак даанышман адамдардыкы дейм да. Мындайча айтканда дүйнөнү кандай болсо ошондой кабыл алган адамдардыкы, просветленный адамдар деп коебузбу? Экинчиден булар мына ошол коомдон, өзүнүн ата энесинен, элден кирип калган установкалардын, ишенимдердин негизинде. Көрдүңүзбү? А бундан дагы төмөн болуп калат да. Эми мынал адам менен бул адамды салыштыруу мүмкүн эмес да, экөөнүн дүйнө тааным кабыл алуусу эки башка. Ошондой эле адамдардын кабыл алуусу ар кыл да. Ар ким өз дүйнө кабыл алуу акыл парасатына карап чечмелейт кандай бир гана нерсеничи. Эми сен болсо андай болуу деп айтуу кайсы бир адамгачы, бул аны салыштыруу ошол адамга өзүнө деген бааны төмөндөтөт. Мен андай эмес экенмин да деп туруп акырында баягы кол шилтеп коет. Мен аракет кылсам деле баягыдай адамдай ийгиликке жетпейм деп. А чындыгында ал адамдын тагдыр жолу, дүйнө кабыл алуусу такыр башка, анын кесиби сеники такыр башка. Ар бир адам индивидуалдуу да, бири бирине эч качан окшоп салыштыруу мүмкүн эмес.
Sizin özünüzdün jakşı sapatlarınız var, menin özümdün jakşı sapatlarım var. Sizin ter sapatlarınız var, menin de ter sapatlarım var. Oşonday ele koomdo dagı bardı oşonday da. Анан баягыл азыркы коомдо биздеги эме болуп аткан активдүү болуп аткан бардыгы эле бай болуп кетүүдү атпайбы? Бай болуп кетүү бардыгы эле адамдарга буйрубайт да, а байлыкты көтөрүү үчүн адамда ички потенциалдын ал жогору болуу керек. Аны байлыкты Кудайым берет да, анан мен бай болушум керек деп эле баягыл ички потенциалы аз адамдар деле талпына берет, талпына берет. Да, бай болуу жакшы, бирок тиги өзүн баш берки өтө бай адамга салыштырып алаттан өзү эле кыйналып жүрө берет да, бирок ал бай адамдын деле ошончо проблемасы бар болот да, көйгөйү болот. Аны билбейт да беркичи, ошон үчүн өзүн кандай болсо ошондой кабыл алуу, эч кимге салыштырбайчы. И азыркы болуп жаткан акыбалына шүгүр келтирүү, бул шүгүр келтирүү бизде гормон дофамин да, гормон дофамин. Сен эмне бар ошону бардыгы. Когда качан адамда гормон дофамин көбүрөөк вырабатывать эткенде, адам стресске жол бербейт. Көбүнчө ошо шүгүрсүздүктөн болот да, өзүнө канаттанбагандан болот, ач көздүктөн болот, анан нафсисинин жетегине түшүп алгандан болот. Бунун үстүнөн иштеш үчүн адам өзүнүн үстүнөн өмүр бою иштегенге туура келет. Абдан сонун айттыңыз. Анда сырткары дагы мен ушул адамдын өзүнө болгон ишеними тууралуу дагы сурагым келип турат да. Адамдын өзүнө болгон ишеними эмнеден улам төмөндөп кетет? Же болбосо адамдын өзүнө болгон ишеними төмөндөгөн учурда дагы көптөгөн көйгөйлөр келип чыгат эмеспи? Дал ушул биз сөз кылып жаткан өзүн бирөөгө салыштыруу дагы ошондон келип чыгат болуш керек. Ал бир себеби. Өзүнө болгон ишенимдинчи бир себеби, бирок дээрлик көпчүлүгү анын баягы балалык чагында калыптанып калат. Балалык чагында калыптанып калат да. А бир жашы жогоруланганда, акыл эси топтолгондо бул аң сезимдүү аракеттерди көрүп баштайт да. Эгерде ал өзүнүн үстүнөн тынымсыз иштеп, анан баягы өжөр адам болсо, мен буга жетем деп тынымсыз эмгектин үстүнөн ошо максаттын аракетинин үстүнөн токтотпой көрсө, ал өзүнө ишеними жогору эле алып жүрөт да. Ишенимсиздик өзүнө болгон сүйүүнүн жоктугу, өзүнө болгон жоктугу, бирөөгө салыштыруусу, ошол эле эненин баягыл балага берген колдоосунун жоктугу. Анан биздин баягы ашыкча аны баягыла критика кыла бергенибиз да, баланы ашыкчачы бир жаман жумуш кылып койсо деле макул, азыр сен жаман жасадың, кийинкиде буну мындан да жакшыраак жасаганга аракет кыл. Макул, сен ката кылып кое бердиң, бул күнөө эмес, ката бардык адам жаңылышат. Эң негизгиси сен ушуну кийинкиде ката жасабаганга аракет кыл деп аны колдоо көргөзүп туруу керек да балагачы. Жаштайынан калыптанат өзү. Ооба, сонун. Негизи эле ушул биздеги көйгөйлөрдүн дагы, же болбосо жетишкендиктердин баары ушул бала кезибизден калыптанат деп айтсак болчу да экен да. Демекке кандай гана көйгөй болбосун, барып ошол эле тамыры биздин ушул балалык кезге барып такалат экен. Сөзсүз түрдө ал нерсеге биздин апалардын орду абдан чоң деп айтсак болот да, ушул баланын адам болуп калыптануусуна. Анан дагы бүгүнкү күндө эне болууга даярдануу дагы ошол келечектеги балаңдын жакшы бир адам болуусуна сөзсүз түрдө өз таасирин тийгизет да. Анан эне болууга бүгүнкү күндө даярдануу, же болбосо эне болууга алдын алаанда кандай даярдыктарды көрүш керек? Ошол жан дүйнөңдөгү жараттар менен, жан дүйнөңдөгү тактар менен эне болгон учурда ал нерсе сөзсүз түрдө балага дагы таасирин тийгизет. Анан сөзсүз түрдө алгач эне ошол өзүндөгү жараттарды дарылап алып, андан соң гана эне болууга даярдануусу керек. Э эң туура айттыңыз. Бизде коомдо көйгөй ушуда да. Бизде эмне себептен азыр жанагыл мырзалар тарабынан аялдар көбүрөөк кордук көрүп келет да, көбүрөөк кордук көрүп келишет да. Булар ошол жаш кезинде ошол эле атасы апасына ошол кордукту көргөзгөн, аны бала аң сезимдүү түрдө психикасы аны сиңирип алган. Андан кийин чоңойгондо мына ошол кордукту көрөт да. Буга мисал
bir эле адамдын бир мырза эки жубай алат. Биринчи жубайын эч качан урбайт, кандай болсо ошондой сыйлайт. Анан ал жубайы көзөтүп кеткенден экинчи жубай алганга туура келет. Анан экинчи жолу үйлөнгөндө ал айымды кордоп, сорлоп ура берет. А эмне себептен дегенде ал жаш кезинде баягы атасы, апасы турмуштун кыйынчылыктарынан жашыраак өлүп калат. Анан кийин бала кыз аябай курдук көрүп чоңоет да. Анын ар бир адамдын өзүнүн эмеси болот, ички сезими болот. Анын сезими боль, оору. Мына ошо ал ооруну тигил адам ага чагылдыра берет да. Мындайча айтканда ошол кыз сиз айткандай эне болууга дайым болуш үчүн кыздарда ата энеси деген, ата энесине деген бир дагы жек көрүү болбоо керек да. Мен атам мындай кылып тарбиялап койду, мен энем мындай кылып тарбиялап койду деп. Ата эне бул кудайдан кийин ыйык адамдар да. Алар өздөрүндө эмне болсо ошону берди, андан ашыгын бизге бере албайт. Аны айрым учурда айрым кыздарыбыз түшүнбөйт да, жок. Мен атап баягында мындан алып бербей койду же мени мындай кылып урду деп. А ошол мезгилде катыгыраак ошол уруп зекип коюу ошол адамдын душасына керек болгонда, керек болгон ошону туура түшүнүү менен кабыл алуу керек. Биринчи ошо турмушка чыгып аткан кыздардын ата энесине деген жек көрүүсү болбош керек. И ага чейинки баягы окуяларды кандай болсо ошондой кабыл алуу керек, кабыл алуу керек. Анан келечектеги жубайына жакшы ниетте чыгуу керек да. Мен ушул жубайым менен өмүр бою эки дүйнө бактылуу болом депчи. Анан жок, мен жашап көрөйүн, жана болсо болбой калса кайра кетип кала берем да. Андай болбош керек. Мисалы азыр Кыргызстанда ар бир төртүнчү үй бүлө эки ажырым жолго түшүп атат деп атат. Бул деген биздин мамлекеттин көйгөйү да. Канчалык үй бүлө бекем сакталган болсо ошончолук бүтүндүк болот. А канчалык үй бүлө ыдыраган сайын ошончолук көйгөй жаралат да. Анткени баягы толук кандуу үй бүлөдө бала чоңойбой атат да. Толук кандуу үй бүлөдө чоңойбой атат, ал кемтиг өсөт. Анан кийин коомдо такыр сүйүү албай калган балдар жанагындай базовый дүйнөгө болгон базовый доверие төрт бөлүмгө бөлүнөт. Ошонун төртүнчүсүн мен деле ойдогудай эмесмин, башкалар деле ойдогон эмесмин деген көз карашта калыптанып калган адамдарда мазохисттер чыгат да, садисттер чыгат. Өткөндө бир мырза аялын өлтүрүп койду го, мына ошондой көз карашта чыгат да. Ошон үчүн үй бүлө болуп жатканда биринчи ошол мырза менен мырзага баш ийүү керек. Анан бирок ошол экөөнүн ортосунда келишпестик чыгып атканда дагы баягы ачык айта алуу керек да. Мага бул жакпай атат деп, бирок ичинде ага деген жек көрүү болбош керек. Ачык айтуу керек. Анан эгерде уруп эме кылып атса, мындай денесине залал келтирип атса, миссияга кайрылам деп айтуу керек да. Коркуп отура бербеш керек, өзүн коргоо керек да. Же эмелерин ата энесине, тууган уругуна айтуу керек. Бирок баягы ичинде деген жек көрүү болбош керек да. Мына ушул жек көрүү сезими баягы балдарына өтүп кетет да. Эгерде мындай ажырашып атканда деле мындай экологично эле ажырашуу керек. Такыр болбой калсачы, бирок ошого жеткирбей үй бүлөнү бекем сактаганга аракет кылуу керек. Бекем сактаганга аракет кылганга чейин биринчи айттым го, ата эненин сүйүүсүн толук кандалуу керек. Алардын баягы берген мээримин кандай болсо ошого ыраазы болуу керек. Андан кийин өзүнө кандай болсо ошондой өзүн сүйүү керек. Өзүн сүйбөгөн адам башка бирөөдөн сүйүү күтө берет. Бул мени антип койду, анан кайненем мындай кылып койду, күйөөм жолдошум мындай кылып койду деп. Өзүн кандай болсо ошондой толук кабыл алган адамга сырткы фактор анча таасир бербейт. Вот ошол. Сонун, абдан сонун айттыңыз. Андан сырткары ошол жолдошуна баш ийүү керек деп дагы айтып калбадыңызбы? Анан баш ийген учурда дейбизби, же болбосо ошол эркиндигин чектеп койгон учурлар дагы көп кездешишет да, көп кездешкен учурлар абдан бар. Ошол эле эсептешпей койгон э, балким ошол жубайынын кыялы менен, же болбосо жубайынын жан дүйнөсү менен эсептешпей койгон учурлар да кездешет. Анан көйгөйдүн баары ошол учурда дагы келип чыгат. Ооба, мындай да бул нерседе кандай болуш? Бардык мен мындай көз караштамын да, бардык көйгөйлөр бул аялдан көз каранды да. Анткени аялда 80% сезим башкарып атат да, адамда 95% подсознание башкарат да. Эркекке караганда аялда жөндөмдүүлүк үй бүлөнү сактап кеткенге жогору болот. Эркектин миссиясы эмне? Бул ошол үй бүлөнү камсыздоо да, сырттан тамак алып келүү, багуу да.
багуу ал канчалык баягы жөндөмдүү болот мына ошол жөндөмдүү болот ошол сырттан баягы алып келген бакканга жөндөмдүү болот ал аялдын ички дүйнөсүнөн көз каранды да анан сиз айтып атасыз эркиндигин чектеп коет деп да андай мырзалар да кездешет да коомдо жок сен аялсың Sen üydön çıkpay otur hiç kim menen baylanışpa jok ayalga kaçan mırza tolukkandu kamsızdaganda ayaldın gerek jaragın alıp bergende anan anın ayal köptelenerse kalabayt köptelenerse kalabayt baygıl anca janagıl айрым аялдар эми коомдо социалдашкан аялдар баягы жумушка барып келиш керек ага эркиндик берүү керек да кээ бир аялдар ал үйдө отурушат а бирок ошол мезгилде деле баягы өз жумушун кылат мына ошого ага неме берүү керек да мүмкүнчүлүк эркек берүү керек анткени аял кайсы бир жумуш менен алек болгондо ал өзү мындай бактылуу сезет бактылуу сезет мына ошону чектеп койгон убакта да көбүрөөк ажырашып кетет бирок жанагы аял болсо менин айтканымдай болот деп эле баягы эркекке баш ийбей көчөгө чыгып алуу бул адепсиздик дейм да мен ошол жагын айттым да анткени мырза мырзалар менен аялдар баягындай толуккандуу бакыт болуу үчүн алар бири бирин оор анан оор кырдаалда дагы анан жакшы маанайда да бирин бирин колдош керек да анткени кээ бир учурда жок болуп калат а кээ бир учурда бар болот да барда көп кетпей жокчулук убакта жанагыл күйөөңдү зекип койбой да анткени бирде болот бирде болбойт мүмкүн сени кудай ошол жокчулук менен сынап аткандыр мүмкүн сен ага сабыр кылып туруштук берсең андан дагы жогорку даражадагы ырыскы берер да ошону кабыл алыш керек бардык нерсени шүгүр кылуу аялдын шүгүр кылуусу бул бакыт сонун анан дагы ошол үй бүлөнү бекем сактап калуу аялдан да көбүрөөк көз каранды болот деп дагы айтып калдык андан сырткары ушул эркиндигин чектеп коюу боюнча дагы сөз кылбадык анан ошол негизги көйгөйлөрдүн бири дагы ошол кызганыштан келип чыккан учурлар да көп кездешет эмеспи ушул эркиндигин чектөөдө дагы көбүнчө кызганыштын айынан же болбосо ошол эле жумуш сиз айтып өткөндөй жумушка барганга уруксат бербей коюу дагы кызганыштын айынан келип чыгат экен а негизи эле бул кызганыш дагы бир оору катары кабыл алат эмеспизби кызганыш дагы айрым учурда ошол балалыктагы айрым бир жетпей калган нерселерденби же кызганыч өзүнө болгон ишенимдин жоктугу өзүнө болгон ишенген адам кызганбайт эч кимди мындай кое берет канчалык бир нерседен корксоң ошол нерсе сөзсүз болот ал үчүн өзүнө деген ишенимди жогорулатуу керек эгерде баарыңар барып эле балалыктагы жаракаттарыңарды тазалап келгиле дештен алыпмын алысмын өзүнө деген ишенимди жогору кылуу үчүн өзү ушул убакка чейин кандай жетишкендиктерге жеткен мына ошону жазып чыксын мына ошону эстесин мына ошого шүгүр кылсын ар бир адамдын жетишкендиги болот да андан дагы баягы адам ар дайым баягы бир максат коюп ошол максаттын аягына чыгуу үчүн аракет кылуунун үстүндө жүргөн адам эч качан маанайы түшпөйт эч качан баягы өзүнө деген ишеним жок болуп калбайт анткени ошол жанагыл алдыга койгон максатына жетип атпайбы жеткенде жетип калгандан кийин токтоп калбаш керек кийинки максатты коюу керек мына ошо менен жашоонун нугу улана берет демек ошол кызганышсы деле өзүнө болгон ишенимдин жоктугунан келип чыгат деп айтсак болчу да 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 демек кызганыштан арылуу үчүн сөзсүз түрдө өзүнө болгон ишенимди бекемдеп анан дагы ушул алдыга жүрүп олтуруш керек себеп дегенде ошол алдыга максат койгондо ашыкча көйгөйлөргө бир убакыт жок убакыт жок болуп калат эмеспи башка бирөөнү ушактаганга же болбосо бирөөнүн ийгилигин карап олтурганга чындыгында убакыт жок болуп калат өзүң менен өзүң алек болосуң да абдан сонун маселелерди абдан сонун кеп кеңештерди айттыңыз чындыгында анын дагы биз соңку суроолордон болсун апа айымдардын ошол эле турмушка даяр болуусу тууралуу же болбосо эне болууга даярдануусу тууралуу кеп курдук бирок ошол эле учурда мырзалар дагы даяр болуш керек да ошол эле үйлөнүүгө же болбосо бир айымдын жоопкерчилигин алганга э ошол эле келечекте ата болууга даяр болуш керек а мырзалар кантип даярданыш керек мырзалар биринчиден мырзалар дайын болуш керек десек эле азыркы кыздар болсо
мындай болуп атат да, мырзалардын мен апарган колумтосу болуш керек, мындайча айтканда үй болуу керек. Анан жумушу болуу керек, анан кийин мен ага турмушка чыгам деп өздөрүнүн багын чектеп койгон кыздар да болуп атат да. Эми финансылык абалын карап, финансылык абалын да, бирок мырзалардын финансылык абалын жакшырткандар 15-25% кездесе, баягыл 75% финансылык абалын жакшыртканга жөндөмдүү болбойт. Анан бул деген баягыл ал дайым биринчиси анан эркек деген аял алып атканда мен ушул адамга жоопкермин дегенди биринчи өзү жөн териси менен сезүү керек да. Анткени ал өзүнө кошуп келечектеги балдарынын жубайын алып атат. Анын жанагы маанайын түшүрбөй, аны колдоо көргөзүп, эң негизгиси аны жакшы көрүп алганга ал өзүн эмоционалдык жактан дайындоо керек да. Анан баштагыдай эле алдагы башка кыздарга деген жек көрүүсү болсо, кыздарга алдап кетет деген жалган ишенимдери болсо, ал өзүнүн аялынан деле ошону күтө берет. Бул деле мени алдап кетет, бул деле мени жек көрөт депчи. Ал деле эмоционалдык жактан өзүн дайындоо керек, анан өзүнө болгон ишеним керек, анан жоопкерчиликти алганды билүү керек. Мырзалар, аялдар жоопкерчиликти алып аны баягыл камсыздандырууну билүү керек да. Бирок бардык нерсе рыскын Кудайым берет бул жердечи. Баягыл эки үй бүлө баш кошкондо, баягыл бул аламда болуп жаткан жаныбарларга деле рыск берип аткан Кудайым ал эки үй бүлөнү ачка коюп койбойт, аларга сөзсүз рыскы болот. Мына ошого ишенүү керек да, вот ошого ишенүү керек. Эң негизгиси ишеним, э? Ишеним эң негизгиси. Абдан сонун кеп кеңештериңизге, сонун ошол өзүңүздүн тажрыйбаңызга таянып айткан ушундай сонун пикирлериңизге ыраазычылык билдиребиз. Таң эрте келип биздин көрүүчүлөргө, бизге абдан керектүү болгон маалымат менен бөлүштүңүз. Студиябыздан дагы болсо күтүп калабыз, себеби бул темалар эч качан бүтпөгөн темалар эмеспи? Ар дайым изденип олтурганыбыз, ар дайым ушул жаатта кеп курсак, чындыгында бизге бөлүнгөн убакыт жетпей калат экен. Ошондуктан буюрса кийинки эфирлериңизди күтөбүз, келип туруңуз. Рахмат, ыраазычылык сиздерге. Саламатта калыңыздар. Ыраазычылык билдирели дагы. Биз бактык айымга ыраазычылык билдирели дагы. Көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй уланта берели. Чындыгында биздин маегибиз, биздин темабыз сиздер үчүн дагы абдан бир пайдалуу, кызыктуу болуш керек деген терең ишеничтебиз. Буюрса кийинки эфирлерибизде, алдыңкы эфирлерибизде дагы болсо дал ушул жаатта биз маектешебиз.